Амру шари би тақлидил мужтахидин. Өтө сонун темага келдик. Аллах Таала мужтахид мутлактарды ээрчүүгө буйрук берди пайгамбарыбыздын мезгилинде. Кандай? Ошо Аллах Таалага, пайгамбарыбызга аят түштү, билбегендер билгендерди ээрчүүсү милдет болду. Кээ биркилер айтат да, мен бирөөнү ээрчибеймин, Абу Ханифа кайсыл жерден алса, мен ошол жерден алам, Куран, хадис бар, мен ошол жерден өкүм алам дейт. Жок, антсең, Аллах Тааланын аятына каршы чыгасың. Сен аалым бол, мужтахид мутлак даражага чык, андан кийин бисмилла ал. А мужтахид мутлак даражаны биз өткөн айтканбыз, илимдин эң акыркы чеги. Ошол чекке жет, сен билбеген эч нерсе калбасын, өкүмдөрдүн баардыгын бил, андан кийин бисмилла, анан кийин сен Курандан, хадистен өзүң өкүм аласың. Эми бул да Аллах Таала буйрук берип атат, буйругун аткаруусу биздики милдет. Кимге? Өзүңөр билбейсиңер, билгендерден сурагыла деген аят, буйрук. Себеби لأن تقليد العوام للعلماء المجتهدين بدأ من عصر النبي. Эми авам, жөнөкөй, карапайым адамдар аалымдарды, ал аалымдарды мужтахид мутлак аалымдар, жөнөкөй аалымдарды ээрчибейбиз. Абу Ханифага окшогон, Ахмад ибн Хамбалга окшогон, имам Маликке окшогон, имам Шафиге окшогон, имам Ахмад ибн Хамбалга окшогон мужтахид мутлактарды ээрчийбиз. Себеби алардын илиминде кепилдик бар. Мени менен башка мындай майда чүйдө устаздардын кепилдик жок. Бүгүн айтсаң, эртең бир нерсени билбей калып кайтып, а мужтахид мутлактар бир сөз сүйлөсө, баардыгын карап, талдап туруп, анан кийин маселе кылат. Ошон үчүн мужтахид аалымдарды ээрчүү пайгамбарыбыздын мезгилинде эле башталган. Таклид, ээрчүү пайгамбарыбыздын заманында башталган. Эмне менен башталган? Аллах Тааланын буйругу менен. Аллах Таала Нахл сүрөсүнүн 43-аятында эмне деди? Фасалу ахла зикри ин кунтум ла та'ламун. Эми фасалу, сурагыла, ахла зикр, зикир ээлеринен, илим ээлеринен дейт. Аалымдар, зикир ээлери кимдер десе, мужтахид мутлактар. Ин кунтум ла та'ламун, эгер аны билбесиңер, авамсыңар, билбейсиңер, өкүмдөрүн билбейсиңер, демек, ахлу зикр аалымдарды, мужтахид мутлактарды ээрчүү милдет экендиги пайгамбарыбыздын заманында башталды. Кээ биркилер айтып атпайбы, бул Абу Ханифанын заманында башталды, мазхаб карма, мурда мазхаб кармабаш керек болчу. Жок, мурда аалымдарды ээрчүү болчу. Кийин мазхаб, бул ошол өкүмдөрдү тартипке салгандыгы үчүн да мазхаб болуп калды.